Экономика жана финансы министрлиги тарабынан коомдук талкууга чыккан документте патенттен баш тартуу демилгеси камтылды. Эми жаңы өзгөртүүлөр бир ай ичинде колдоо таба турган болсо, патент системасы этап-этап менен жоюла баштайт. Экономика жана финансы министринин орун басары Бекболот Алиевдин айтымында, патент менен иштеген ишкерлерге көзөмөл жүргүзүү бир катар маселени пайда кылууда. Ошондуктан тийиштүү тармактардан патент системасын алып салуу каралып жатыптыр. Bu yerde en negizgi maksat bu tavardın bayağı çındığında taza jana jakşı öndürülgönü, anan kerekte öçüge olgon sapatı jetkizish kerek. Uşul taraptan hazır Salık Kodeksinde kebir mekanizmderi özgörtüp atabız. Tak aytıp koyuşum gerek, biz hazırkı günde patentti jok kılabız degeniz jok. Bunu etap menen 2 yıl bu 3 yılın içinde biz uşul nersege barışıbız gerek. Birinci etap menen en münday rentabildüü Eşyaka getpegen, çoğun işkanalar, azır künde patent menen oşolordu gana biz joko çıkarayla otabız. Bul degen bul banyalar, saunalar, bilyardlar, bulardı dağı negizinden bayağı atçot menen birdüktü salık tülögü ötközöz de otabız. Министрликтин мындай күтүүсүз демилгеси көпчүлүк ишкерлерди чочулатууда. Алар пандемиядан эми гана баш көтөргөн, орто жана чакан бизнеске бир топ эле оор болот деп жатышат. Себеби Кыргызстанда орто жана чакан бизнес жүргүзгөн ишкерлердин каржылык жактан билим деңгээли жетиштүү эмес. Ошондуктан көпчүлүк бизнес ээлери атайын компанияларга кайрылып турушат. Салык отчетторун тапшырууга көмөктөшкөн Учет Профлайт компаниясынын аткаруучу директорунун айтымында, мындай шашылыш чечим бизнести кайрадан көмүскөгө түртүшү ыктымал. Негизи эки бөлүнөт патент, добровольный жана обязательный болуп. Обязательный патентти жоюп салды жаңы проект боюнча. Анан добровольный патенттин эмесин, количествосун сокращают. Бул нерсеге биздин көз карашыбыз кандай? Биздин эл, калк чындыгында буга даяр эмес. Себеп дегенде азыр баардык патенттердин жоюп салып туруп, анан общий режимге өтөсүңөр дегенде чындыгында биздин халк буга даяр эмес. Эмнеге даяр эмес? Себеп дегенде азыр биздин жөнөкөй базарда иштеген халктын мындай билим деңгээли, финансылык билим деңгээли төмөн. Аны үчүн кандай да бир түшүндүрүү иштерин жүргүзүш керек, жакшы жактарын көрсөтүш керек. Бул жаңы кирген нерсе, общий режимге өтүү, патенттерди атмена кылуу канчалык деңгээлде бул ишкерлер кайра теневой экономикага кетпейби деген маселе турат да. Ал эми экономисттер министрлер кабинетинин бул демилгесин колдоого алат. Себеби патенттик система өзүн толук актап бүттү. Эми заман талабына ылайык жаңы салык системасын киргизүү керек. Бирок ошол учурда айрым эске алынышы керек болгон жагдайлар бар. Маселен, патенттин ордуна кире турган системада салык отчетторун тапшыруу процессин жеңилдетүү керек. Ал онлайн режиминде үйдө отуруп эле тез арада тапшырып кое тургандай шарт болушу абзел. Ошондуктан эгерде отчет системасы ушу налог администрация жеңил болсо, анда албетте бизнеске да оңой болмок да ошол патенттен башка режимге өтүү. Ошол жагынан мен ойлойм, мамлекет бизнеске налоговый администрацияны жеңилдетиш керек. Ошондо анан бизнес мындай бул реформаны туура түшүнөт да. Бияқта бизнес менен мамлекеттин ортосунда диалог болуш керек. Мындай бири-бирин жакшы түшүнүш керек. Албетте бизнес салык төлөш керек. Экономист Нурадил Райымбеков эл аралык тажрыйбага токтолуп, салык отчетторун тапшыруу ай сайын эмес, жылына бир же эки рет гана жүргүзүүгө тийиш деп эсептейт. Ал эми экономика жана финансы министрдин орун басары ишкердик чөйрөнү азырынча чочулап дүрбөлөңгө түшпөөгө чакырат. Бизнес эмнеге каршы болуп атат, бизнеске түшүндүрмө бериш керек. Бизнес бүгүн ойлоп атат, бүгүн биз алабыз да жок кылып коебуз деп, жок, андай эмес. Эң чоңдорунан баштап акырын-акырын барып туруп, кайсыл жерде учет жүргүзө алсак ошол жерден патенттен кетишибиз керек дагы. Бирок таптакыр патенттен кетип калат деген нерседен дагы алысмын. Себеби баягы жеке кызмат көрсөтүлгөндөр бар, репетиторлор, бала карагандар, же болбосо өтүкчүлөр. Булар аягына барып деле бул патент менен кала берет. Эске салсак, Кыргызстанда патент системасы 1998 жылы эл аралык валюта фондунун сунушу менен кыска мөөнөткө ишке кирген. Бирок серепчилер соңку 20 жылда ишкерлер үчүн салыктан кыйгап өтүүнүн эң ыңгайлуу жолу болуп калды деп айтып келишет. Чолпон Бешилен кызы Улукбек Сулайманов, Нью ТВ.